Салам! Биз бул сайттан 15 доллар салып, 2 доллар 25 цент иштеп алдык. Сиздер бул жерде майнинг иштеп турганда, бул жерден «Collect» деп жазып чыгат экен, ошол жерди басат экенсиздер. Басканыңыздардан кийин анан түшөт экен. Эми withdraw ты басып туруп, ушул акчаны чыгарып алсак болот экен. Акчаны BEP20 сетинде чыгарабыз. Адрести Bitget биржадан алып жатам. USDT BEP20нын адресин алам, копировать этип, анакей жазып алдым бул жерге адрести. Бул жерге канча чыгарабыз, ошону жаздым. Бул жерге пароль создавать эттим, ошол жерге киргенде чыгат «Пароль кой» деп. Анан confirm ду басабыз. Успешно кетти. Эми акча түшкөнчө мен бул сайт боюнча түшүндүрөйүн. Бул жерде VIP тарифтери турат. Мисалы үчүн, VIP 1 тарифинде биз 15 доллардан 80 долларга чейин салып, күнүнө 15% иштейт экенбиз. Бул 18 күн иштеп берет экен. Андан кийинки тариф, VIP 2 тарифи, 80 доллардан 200 долларга чейин салат экенсиздер, 16%, бул 21 күн иштеп берет экен. Андан кийинки тариф 200 доллардан 500гө чейин, күнүнө 17% иштеп берет экен, 24 күн иштеп берет экен. Канчалык көп акча салган сайын проценти жогорулап, ошо күнү дагы көп болуп кете берет экен. Анан акчаны салып алганыңыздардан кийин, мисалы үчүн, бул жерден акчаны саласыздар BEP20 сетинде, BNBнын сетинде, TRC20, Трон, BEP20 USDTнын сетинде салып алсаңыздар. Мисалы үчүн, BEP20 USDTнын сетинде салам мен көбүнчө. Түшкөндөн кийин анан бул майнинг деген жерге кирип, анан бул жерде «Collect» деп жазылып турат экен. Мен уже басып койдум, аны көрсөтө албадым. Анан ошодон 2 доллар 25 цент түштү. Ошентип күнүнө, мисалы үчүн, биз 15 доллар салсаңыздар, күнүнө 2 доллар 25 центтен иштейт экенсиздер. Анан дагы кошумча Team деген жерге кирип, мисалы үчүн, бул жерден үч линия менен төлөп берет. Адам чакырып да иштесеңиздер болот. Анан өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды алыш үчүн бул жерге кирип, мынакей, бул жерден өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды копировать этип, ошол ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, үч линия менен төлөп берет. Ошол азыркы убакта бул сайтта 16 401 адам бар экен. Ушунча доллар акча салыптыр. Бул ошол криптовалюта менен иштейт экен. Ушундай, достор. Эми биз бул жактан акчаны чыгарганбыз, азыр көрсөк болот. Мынакей, 2 доллар 25 цент, 11ден 26 өткөндө булардын сааты боюнча, биздин саат боюнча 18ден 26 мүнөттө өткөндө чыгарган. Мына, достор, 2 доллар 25 цент биздин баланска келип түштү. 2025-жылы 06-ай 18и, 18ден 26 өткөндө түштү. Биз тиги жактан да 26 өткөндө чыгарганбыз, бул жака дагы 26 өткөндө түштү. Демек, бул эч кандай жөн эле скриншот эмес, бул кадимки биржанын ичинен көрсөтүп атам. Эч кандай комиссия албай, бизге акча келип түштү ушул сайттан. Биз бул сайтка 15 доллар салып алганбыз. Ошондой, достор. Эми айта кетчү нерсе, достор, бул жака акча салып иштеп жатабыз, ошондуктан риск бар. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Эгерде бул сайт сиздерге кызык болсо, ссылкасы комментарийде. Анан дагы бул сайтка катталып, дагы суроолоруңуздар жаралса, мисалы үчүн, бул жерди басып, бот аркылуу дагы, анан могу админдер менен да байланышсаңыздар болот. Ушундай, достор, ссылкасы комментарийде. Риск бар, эч кандай 100% гарантия жок. Рискке даяр болсоңуздар, иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.